ушул акыбалга жетип калдыңарбы, такси менен жеттик деп. Мен сага эмне деп айтып жибердим мен Бизде баары жетишти. Проблема болсо дароо келип айтып туруп, моментально чечип турарды. Ошол совет. Мындан артык эмне жумушуң бар сенин? Бүгүн болсо ал такси менен кеткенге мүмкүнчүлүгү бар болчу дейт. Мен сизге ошондон улам суроо. Тяжелый деп документте булар толтурушуптур. Булар айтып атат, тяжелый деп документте келген деп атат. Область. Ошондо тяжелый роженицаны бир региондон бир регионго такси чакырып келип жеткир деп ушундай акыбалга медицина жетип калдыбы? Эми ушундай болуп жатса, демек медицина ушуга жетип калды. Ушуга жетип калды. Кичинекей балдар өлүп атса моякта, сен кабинетиңде отурасың. Состояниясы Сколько операций сделали до сегодняшнего? Бизде анда роженицалар өлө береби? ушул случай боюнча мен сизге жооп бере албайм. Состояниясы кандай? Мен документтерди көргөн жокмун. Бүт элек. Сиз азыр мага риторикалык суроолорду берсеңиз, мен риторикалык жооп берем. Саламаттык сактоо системасы жетип калды. Ооба, жетип калды деп. Эки айдан кирип эле кабинетке көчкүн жабышып калды креслоосу. Урматтуу коомчулук, министр өзү айтты. Биздин бүгүнкү күндө кебетебиз, акыбал ушул дейт. Мен сага эмне деп жооп берейин? Эми сиз анда эмнеге келдиңиз? Эгерде оор акыбалда роженицаларды бир региондон экинчи регионго бар такси таап келип жеткирди десе, анда биз эмнеге налог азыр биз аягына чейин айтып койбойлу. Урматтуу министр, мен оюмду аягына чейин айтып коеюн. Эгерде Чакырса келбейт экенсиң, чакырып атса да салык төлөө жолу менен бюджетти толтуруп атса, урматтуу президентибиз сизди өткөндө өзүңүздү 3 күн 2 күн сурап, бүгүн эртең. эмнеге мага жетишпеген жактарың, учурларың айтпайсың? Сизди ушпады, публично ушту.